400 milyar som akçanı kantip çoğulttuñar? Karajatty kanday bagıttarga paydalandıñar degen bir top köp suroo bolup atat. Biz bıltır bir ayda ortoço 17 milyar somdu çoğultup jattık, urmattuu deputattar. Быйыл bir ayda ortoço 24 milyar somgo, je bıltırka karaganda 7 milyar somgo köbürök çoğulttuk. Bul karajattar emnenin esebinen çoğulttu? Anın en köp özögün bul fiskalizatsiya, sanарип, коррупция менен күрөшүү жана саясий крышалардын баарын жок кылуу. Бул жаңы биздин фискалдык саясатыбыз реформалардын эң чоң орчунду бурчун алды. Мына азыр сиздер көрүп жатасыздар, өкмөттө биз өзүбүз ситуационный центр түздүк, кырдаалдык борбор. Бул урматтуу президенттин жана менин мүмкүнчүлүктөрүмдү бир топ кеңейтти. Бүт республика боюнча мүмкүн болгон жерлердин баарына камераларды орнотуп, системага кошуп, кырдаалды азыркы саатта реалдуу режимде көрүп турабыз. Сиздерге дагы бүгүн ошону көрсөтүп коёюн дедим.